Ааламды жараткан Аллах Таала мактоолор болсун. Күбөлүк берем, Аллах жалгыз, ал ыймандуу бенделерге эң жакын дос. Жана күбөлүк берем биздин улуубуз, жол башчыбыз, сүйүктүүбүз, бизге өрнөк болгон Мухаммад алейхисалам өзүнүн мойнундагы аманатты аткарып, үммөтүнө насаат кылып кетти. Ал насааттарында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «О инсандар, Жаратканга тобо кылгыла, албетте, мен күнүгө 100 жолу тобо кыламын», — дейт. Өзүмдүн бүгүнкү жума хутбасын кыска аңгеме менен аяктайм. Кыска аңгеме кулагыңарга кулак сырга болсун. Ал кыска аңгеме ушундай, кыска окуя ушундай. Хутбаны, баянды уккандан кийин бир бенде айтыптыр: «Кудайым буюрса», — биз көп айтып калат, «Кудай буюрса», — «Кудайым буюрса, эртеңен баштап тобо кылам», — дептир. «Кудайым буюрса, эртеңен баштап мен да тобо кылам, тамеки тартпайм, насыбай чекпеймин, арак».